Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Москвада эмгектенип жүргөн бир туугандар, амансыздарбы? Москванын центринде жайгашкан Маяковскийдеги Лидер клиникасын силерге тартып көргөзгөнмүн мындан ошол 1-2 ай алдын. Дагы да болсо азыр жакшы арзандатууларды кылып беребиз деп бизди чакырган экен. Сиздерге көргөзүп, толугураак тааныштырып берейин. Мына, понедельник күндөрү УЗИге келсе дейт, гинекологдон бекер кеңештерди алса болот экен. Вторник күндөрү болсо анализдин баардык түрүнө 20 пайыздык арзандатуу менен кабыл алышат. Среда болсо тиш алуу, тиш тазалоо баардыгы 50 пайыздык арзандатуу менен кызмат көргөзөт. Четверг болсо окулист прием 1000 рубль болот экен. Анан жума күндөрү боюнда барларга УЗИ кызматы бекер. А суббота, воскресенье эс алуу күндөрү баардык услугаларга 20 пайыздык арзандатуу менен сиздерге кызмат көргөзөт. Андыктан кенен кайрылсаңыздар болот. Анан бул жакта лор, хирург, дерматолог деген врачтар дагы кызмат көргөзүшөт экен. Мына, Маяковскийдин биринчи выходу, Маяковский экинчи линиянын. Жүрүңүздөр. Биринчи выходдон чыккандан кийин эле оңго кайрылып, мындайынан басабыз. Метродон где-то 5 или 7 мүнөттүк жөө жол экен. Жүрүңүздөр, туугандар. Мекенештер, биринчи выходдон чыгып, оңго кайрылып, бир аз басканда Аленка турат могу жерде, ориентир болсун сиздерге. Анан арка көздө Магнолия көрүнүп турат. Мына ушул жерге келгенде, туугандар, оңго кайрылып, мындайынан басабыз. Жүрүңүздөр. Туугандар, ушул пешеходдон арка өзүгө өтүп эле солго кайрылып басканда могу жерде Лидер клиникасы. Лидер клиникасына жетип келдик. Мына, туугандар, бул жерде эстелик бар. Мына, иштөө убактылары 9дан 9га чейин безвыходной кызмат көргөзөт. Анан, мекендештер, машина менен келчү агай инилер, ишиңиздер бул жака түшүп калган болсо, негизи эч ким оорубасын, ден соолукта болуңуздар. Өзгө жерде жүрөбүз. Мына, парковкалар 380 сомдук болуш керек булар. Мен 150 рубльдик парковкалар силерге айтып коеюн. Могу жерде Азука Вкусвилл бар. Наркы өздө эки бетине кое берсеңиздер болот, 150 рубльдик парковка. Мен дагы ошол жака токтоттум. Жүрүңүздөрчү кана. Көбүн эсе жазылып келсеңиздер жакшы болот экен. Мына, мекендештер, киргенде эле бахиланы кийдик, халатты кийип алдык. Эже, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кандайсыз? Жакшы, кудайга шүгүр, өзүңөр? Сиздерге келе турган адамдар жазылып келген оңбу же мындай эле тебип кирген оңбу эшикти? Мүмкүн болсо жазылып келген оң. Себеби көп эле врачтарыбыз, запись менен иштеген врачтарыбыз бар. Дерматолог, окулист дегендер запись менен иштешет. А терапевт, гинекологдор, УЗИсттерибиз, стоматологдорубуз постоянно эле болушат. Мүмкүн болсо жазылып келген жакшы. Мындай болуп калсачы, жумуштан кечирээк чыгат элем, биз эки адамбыз же бир адамбыз, бир аз күтө аласыңарбы дегендерге? Ооба, если ооба, күтө алабыз. Күтө аласыздар. Жазылып келсе, ооба, күтө алабыз. Мекенештер, толугураак көргөзүп берелик. Өтө жакшы арзандатуулар башталды. Кудай кааласа, Лидер сиздердин кызматыңыздарда. Колдон келишинче группадан группага таратып коюңуздар. Эч ким оорубасын негизи. Бөтөн эле бөтөн жерде. Кудай кааласа, ден соолукту жакшы караңыздар. Жүрүңүздөр, тааныштыралык анда. Стажы жогору невролог агабыз бар экен, Кыяс агабыз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Ассалам. Эл менен амандашып, кандай услугаларды көргөзөбүз? Жалпак түрүндө айтып бере бересиз бизге. Саламатсыздарбы? Менин атым Турдубаев Кыяз. Жалпы стажым 5 жыл. Өзүм невролог болуп иштейм. Бул жакта да гос структурада да иштейм. Жалпы неврологический ооруларына жардам бере беребиз: баш оорулары, бел оорулары, невроз, талма карма ооругандар, последствия инсульта деп, инсульт болгон эмелерге жардам бере беребиз. Кан тамыры көтөрүлүп, мындай давление сы көтөрүлгөндөргө дагы жардам беребиз и плюс дополнительный иглотерапия дагы өткөрөбүз. Жалпы ушул эмелерибизге, процедура өткөргөн эмелерибизге эс алуу күндөрүнө 20% скидка сы менен болот. Ага сизге жазылып келиш керекпи, кандай болот ошондо? Ооба, ошо мага келип эме кылыш үчүн ушул лидер эмесине чалып, запись кылып, ошол боюнча кайрылсаңыздар болот. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Менин аты жөнүм Рахматилаевич Нурманбет. Мен бул стоматология тармагында 2014-жылдан бери эмгектенип келем. Москва жергесинде дээрлик 3 жылдан бери эмгектенем. Бул стоматологияда бизде баардык кызматтар көрсөтүлөт: брекет, тиш жулуу, тиш салуу, чистка, тишти агартуу жана башка кызматтар көрсөтүлөт. Андыктан бизге кайрылыңыздар, биз сиздерге сапаттуу жана капчыкка ыңгайлуу баада жасап бергени аракет кылабыз. Гүлзат эжебиз гинеколог болуп бул жакта кызмат көргөзөт экен. Эжебиздин стажы 23 жыл экен. Эже, кандайсыз? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Эже, кенен кесири айта бересиз, кандай кызматтар көргөзөсүз башынан баштап? Аялдардын воспалительный заболевания ларды лечение кылабыз, спиральды алабыз, коебуз. В основном вот бесплодие менен келсе, ушул аялдарга толук жардам бере алабыз. Лечение любой воспалительный заболевание болсо деле, беременный ларды учет ко алабыз, инфекция, передающаяся половым путем ду лечение кылабыз. Көп көп нерселерди келсеңер, жардам кылганга аракет кылабыз. Молодец, эже. Чынында стажы жогору, ушундай сизге окшогон эжелерди издегендер көп болсо керек эле ачыгычы. Ооба. Жакшы болду, мына номерлерди калтырып койдук. Эже, сиз бул жерде постоянно эле болосузбу же жазылып келген оңбу сизге дагы? Жазылса эң жакшыраак болот да, анткени иногда очередь болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн запись менен келсе жакшыраак. Могу текшерүү аппарат экен ошондо? Ооба, УЗИ аппаратыбыз бар. Бул, эже, дагы кандай нерселерди текшерип бергенге УЗИ жарайт? гинекология, УЗИ внутренних органов, УЗИ щитовидной железы, молочных желез, ошонун баарын карайбыз. Бул анча мынча клиникада негизи УЗИ жок, ооба. вен нижних конечностей деле. Канча турат, эже, ушулар, сыр болбосо? Примерно 1,5, 2,5га чейин. 1,5, 2,5 миллионго чейинки аппарат турбайбы, молодец. Ооба. Ишиңизге ийгилик, эже. Чоң рахмат. Ар дайым элдин кызматында жүрө бериңиз. Асель эже, бул жерде лечение алса болот турбайбы, а? Ооба, лечения ларды алса болот, капельница, уколдордун баардык түрлөрүн алса болот, анализдер тапшырып, врачтарга көрүнүп, лечения нын баардык түрүн ала берсе болот. Как раз бир курс лечение алат элем дегендерге жакшы мүмкүнчүлүк болду. Өзүңүздүн, эже, канча жылдык стажыңыз бар? Меники буюрса жакында 10 жыл болот. Медсестрасыз эми бул жакта? Ооба. Ишиңизге ийгилик. Рахмат чоң, силерге да ийгилик, оорубагыла. Элнура эжебиз терапевт, 5 жылдан бери элге кызмат көргөзөт. Эже, кандайсыз? Саламатсыздарбы. Сиз көп нерсени карайт экенсиз, кенен кесир тартынбастан айта бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу жердештер жана туугандар! Ооругандан Кудай сактасын, бирок кайсы бул жерлериңиздер ооруса, бизге кайрылсаңыздар болот. Өпкө, грипп болсоңуздар, тамагыңыздар ооруса, ангина менен оорусаңыздар, жөтөлсөңүздөр, бизге кайрылсаңыздар болот. Ар дайым сиздердин кызматыңыздардабыз жана башка органдарды дагы карай алабыз. Бул жерде УЗИ аппараттары бар, ошолор менен анализдерди алабыз, ошолордун негизинде сиздерге татыктуу диагноз коюп бергенге аракет жасайбыз. Ишиңизге ийгилик, эже. Көргөздүк. Дагы да болсо суроолор болгон болсо, төмөндөгү көргөзүп койгон номерлерге кайрылсаңыздар болот. Анан кийин баардык арзандатуулар Москвалардан алдым эле, Москвалардан көрдүм эле деп келгендерге, чалгандарга болот. Кудай кааласа, каналга каттала кетиңиздер. Ишиңиздерге ийгилик, оорубаңыздар, туугандар. Чет жерде парковкаларды көргөзүп койдум, метрого 7 мүнөттүк жол экен. Ошол жазылып келген оңураак экен да. Сиз өзүңүздөрдүн время ңыздар кетпейт, булардын время сы кетпейт дегендер. Ишиңиздер ийгилик, тынч аманчылыкта ушул YouTube аркылуу көрүшүп тура берелик. Группадан группага таратып коюш эсиңиздерден чыкпасын. Лайк басып, комментарий жаза кетиңиздер. Өнүгүп өсө берсин кыргыздар. Рахмат. Кирди чыкты болуп калса, бирөө жарым издегендер болуп калган болсо, сүйүнаган номерлерин ушул жерге коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет. Чыкпай туруп, черный дан, базадан текшерип берет, туугандар. Издегендер болсо, мына скриншот кылып калыңыздар. Анан таза регистрация жасаган адамдар барбы деп дагы мага көбүңүздөр байланышып калат элеңиздер. Кудай кааласа, мына номерлерин коюп койдум. Таза кылып беришет. 3 айга эле коюп беришет бирок, туугандар. 3 айга эле коюп беришет. ИНН, СНИЛС, медкнижка окшогон документтерди жасашат экен.